Салматсыздарбы, сиздер менен мен, психолог Айгуль Аликанова. Бүгүн биз өспүрүмдөрдүн суицид жөнүндө сүйлөшөбүз. Суицид бул акыркы убакыттары аябай көп өспүрүмдөрдүн арасында болуп жаткан чагылыш. 2018 жылы 88 өспүрүм окуучу өзүн өзүн жашоосун кыйыптыр. Негизи бул проблема аябай өтө оор болуп келатат. Ошон үчүн биз суициддин эң маанилүү жерлерине токтолуп кетсек, суицид жөнүндө ойлор кайсыл учурда өспүрүмдөрдө пайда болушу мүмкүн. Айрыкча бул үй бүлөдө уруш талаш көп болсо, ата-эне көп урушса, балага көп талаптар коюлса, же болбосо үйдө ата-энелердин оорусу, психикалык оору менен ооруса, абал үй бүлөнүн абалы жаман болсо, балдар көбүнчө суицид жөнүндө ойлонушу мүмкүн. Себеп дегенде алар баягы проблеманын чечимин таба албайт дагы, мунун чечими жок. Мындан кутулган эң жакшы кутулуунун жолу бул өлүм деп чечишет дагы. Ошого өзлөрүнө өмүрүнө кол салып көрүшөт. Өспүрүмдөр көбүнчө өлүм жөнүндө түшүнүгү жок болот. Алар ойлошот да, кинодогудай өлүп мен кайра жаралай берем дейт дагы, мындай нерсеге барып көрүшөт. Негизи өлүм жөнүндө өспүрүмдөрдө түшүнүк 18 жашта гана 18 жаштан кийин пайда боло баштайт дагы, ага чейин өлүм жөнүндө түшүнүк жок болот. Ошон үчүн көп өспүрүмдөр жаш кезинде ата-энесин же бир тууганын же болбосо жоготкондо же болбосо кинолордон өлүм жөнүндө көргөндө булардын түшүнүгү толук эмес болушу мүмкүн. Ошон үчүн ата-эненин, психологтордун максаты, жардамы бул өспүрүмдөр менен өлүм жөнүндө негизи сүйлөшүш керек да. Негизи статистика боюнча 14 жаштан баштап 24 жашка чейин өспүрүмдөрдүн жаш адамдардын арасында 30% жаштардын арасында өлүм жөнүндө, суицид жөнүндө ойлор келет. И ошолордун арасынан бир канча бир проценти өзүнө кол салып көрөт. Ошон үчүн дайым жаш өспүрүмдөр настроениеси жок болуп, депрессияга түшүп калганда же болбосо өзүн жүрүм туруму башкача болуп калганда буга көз салыш керек. Ата-эне, мугалим көз салыш керек. Анан керектүү жерлерге алып барыш керек. Керектүү сөздөр менен же болбосо керектүү тиешелүү чараларды көрүш керек. Бизде суицид жөнүндө кээ бир миф деп коет, жалган түшүнүктөр бар, жалган түшүнүктөр бар. Биринчиси бул эгер суицид жөнүндө, өлүм жөнүндө көп сүйлөсөк, өспүрүмдөр өзүнө өзү кол сала баштайт деген сөз бар. Негизи бул туура эмес. Мен айткандай эле 30% өспүрүмдөр өлүм жөнүндө ойлонушат, суицид жөнүндө ойлонушат. Ошон үчүн эгер сиз алар менен, өспүрүм менен сүйлөшпөсөңүз, алар өзүлөрү мультфильм же кинофильм, телевизордон, интернеттен башка маалымат таап, туура эмес түшүнүккө келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн негизи өспүрүмдөр менен өлүм жөнүндө, суицид жөнүндө бул эмне менен бүтүшү мүмкүн, өлүм эмнеге алып келиши мүмкүн, ал кайра кайтарылбашы мүмкүн, ошондой нерселер жөнүндө сүйлөшүш керек. Экинчи миф бул суицид менен жалаң гана психикалык оорусу бар адамдар кабыл болот деген туура эмес. Негизи суицидке психикалык абалы жакшы адам деле кабыл болушу мүмкүн. Баары жакшы, үй бүлөлүк абалы жакшы болгон бала деле суицидке барып калышы мүмкүн. Себеби ошол убакта балким бирөө түшүнбөй калып, ата-энеси менен түшүнбөстүк болуп, кээде мисалы үчүн жалган сүйүү деп коет өспүрүмдөрдө, же болбосо бир кандайдыр бир компьютер же болбосо бирдемке алып бербей койсо деле бала ошол нерсеге барышы мүмкүн. Ошон үчүн бул психикалык оорулардын эле эмес, бул жөнөкөй эле адамдарга дагы тиешеси бар нерсе. Үчүнчү жалган нерсе бул суицид, өзүнө суицид кылган өспүрүмдөр өзүнө көңүл буруп атат деген сөз бар. Бир чети бул туура да демонстративный суицид деп коет. Адам баягындай ичине ушунчалык көп боль, психическая боль, оору толуп кеткенде ал өзүнө көңүл буруш үчүн ар кандай
жүрүм-турумдарды жасап, өзүнө көңүл бурулгусу келет. Бул өзүнчө бир тип деп айтсак болот, стероидный тип. Бирок негизи өзүн-өзү көңүл буруш үчүн суицид кылган балага деле, өлүм жөнүндө сүйлөгөн балага деле көңүл буруш керек, себеп дегенде ал адам жардам сурап атат да. Ушундай жол менен ошол бала, өспүрүм өзүнө жардам сурап атат. Ошон үчүн бул жөн эле өзүнө көңүл бурулгусу келип атат, маани бербеш керек, тим койсо өзүнө келип калат деген нерсе туура эмес. Кайрадан ошол өспүрүмдү чакырып, сүйлөшүп, эмне болуп атат, эмне каалап атат, ошондой нерселер жөнүндө сүйлөшсө болот. Төртүнчү суицид жөнүндө жалган бул миф, бул жалаң гана кедей үй бүлөлөрдүн балдары суицидке кабылышы мүмкүн, же болбосо экономикалык абалдан келип суицидке кабыл болушу мүмкүн деген да туура эмес. Суицидке экономикалык абалы жакшы үй бүлөдөгү балдар да кабыл болушу мүмкүн. Көпчүлүк учурда дагы бир жолу басым жасап кетсе, бул ата эне менен түшүнбөстүк, же болбосо курбу курдаштар менен, достор менен түшүнбөстүк болуп, өзү жалгыз калып калгандан келип чыгышы мүмкүн. Ата энелерге кайрылып кетсем, кандай чара көрсө болот, кантип баласы суицидке баратканын билсе болот. Биринчиден бала өзү менен өзү болуп, аз сүйлөшүп, же болбосо өлүм жөнүндө бир кандайдыр бир башкача суроолорду берип калышы мүмкүн. Негизи жүрүм туруму өзгөргөндө эле ата эне баланы чакырып, аны менен сүйлөшүп керек. Эмне болуп атат, жан дүйнөсүндө эмне болуп атат. И айрыкча ошол өспүрүм кезинде ата энесин жоготкон, же жакын адамын жоготкон, же инисин, карындашын, же жакын арада бирөө жарым өтүп кеткенде, бул дүйнөдөн өтүп кеткенде өспүрүмдөр менен ушул темада сүйлөшүш керек да, себеп дегенде аларда бул түшүнүк жок, и алар билбестен бирдемкени жасап алышы мүмкүн. Ошон үчүн сүйлөшүп, бул нерсени түшүндүрүп, өспүрүмдүн эң жакын адамы ата эне болот. Ошон үчүн ата эне сөзгө тартып сүйлөшсө жакшы болот. Экинчиси, бул көбүнчө суицидке мектепте баягы буллинг деп коет. Мисалы үчүн топ балдар бир баланы гана басмырлап баштаганда ошол бала суицидке барышы мүмкүн. Ошон үчүн эгер балаңыз мектепке баргысы келбей, окуусу келбей качып баштаганда эле уже түшүнсө болот да, мектепте бирдемке болуп атат. Тем более азыр интернет өнүккөн кезде кибербуллинг деген бар. Жаман сүрөттөрдү тартып алышып, анан кийин баарына таратабыз деп былтыр эле 2018 жылы 1-2-3 өспүрүм ошол кибербуллингден суицидке кабыл болушту да. Ошон үчүн баланын жүрүм туруму өзгөргөндө эле, эгер сиз өзүңүздүн колуңуздан келбесе бала менен сүйлөшкөнгө, анда специалистке алып барыш керек. Специалистке дагы 1-2-3 түрүнө бөлүнөт. Психологтор суицидке жеткенге чейин сүйлөшүп берет. А уже суицидке жетип, же болбосо бир жолу өзүн өзү өлтүрүүгө кол салгандан кийин уже сиздер психиатрга алып барыш керек да, и андан ары диагностика болуш керек, бул бала кандай абалда болуп атат. Себеби эгер бала бир жолу өзүнө кол салгандан кийин 80-100 күндүн арасында дагы бир жолу кол салышы мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн эч койбостон дароо психиатрга, же болбосо ошол жергиликтүү поликлиникага алып барып көрсөтүш керек. А кол салганга чейинки иш бул психологтордун иши, жөн эле бул диалог менен, сөз менен өспүрүмгө суицид жөнүндө анын жакшы жаман, эмне үчүн аны кылбаш керек, ошолордун бүт баары сүйлөшүшөт. Көбүнчө ата энелер суицид болгондо баласы аракет өзүн өзүнө кол салганда эмнегедир ата энелер жиндери келет дагы уялышат да. Мен түшүнүп турам, көбүнчө ата эне мынтип ойлошу мүмкүн да, мен жакшы ата эне болсом балам мындай нерсе бармак эмес, эгер менин балам ушундай өзүнө кол салса, демек мен жаман ата энемин деп. Бул негизи туура эмес.
ошон үчүн биринчиден ата-эне өзүн-өзүн ойлобош керек да, уялбаш керек, элден намыстанбаш керек. Эгер бала өзүнө кол салса, дароо эле специалистке кайрылыш керек, же больницага алып барыш керек, же өзү сүйлөш керек. Башкысы уялбаш керек, баланы урушпаш керек, и намыстанбаш керек да. Бул деген алардын жаман ата-эне экенин билдирбейт, жөн эле ушу көп факторлордун негизинде келип чыккан нерсе болушу мүмкүн. Бирок ата-эне дагы ушул жерде өзүнүн жоопкерчилигин сезиш керек. Мен эмне кылдым, мен тараптан кандай каталар кетти, что менин балам ушундай нерсеге барып атат депчи. Өспүрүмдөргө, жаш адамдарга кайрылып кете турган нерсе, чындыгында бул тема аябай өтө курч турат, суицид. И акыркы жылдары синий кит дегендер пайда болуп кетти, аркыл интернетте группалар бар. Менин бир кайрыла турган нерсем, эгер сиздер жаман ситуация кабыл болсоңуздар, же болбосо проблемаңар пайда болсо, ата-энеңер түшүнбөй атса, курбук досторуңар түшүнбөй, басмырлап, ушундай бир жаман нерсе болотса, эч качан булдан чечим жок деген ойго келбешиңер керек да. Ар бир проблеманын чечими бар. Просто ошол проблема учурунда кимге кайрылууну билиш керек. Эгер ата-энеңер менен жакшы сүйлөшө албасаңар, анда досуңарга барып айтышыңар керек. Эгер досуңарга ишенбесеңер, чоңураак адамдан, бир ишеничтүү адам болсо, балким тууганыңардан же болбосо кошуна колоңдордон ким болсо дагы бирөө менен оюңар менен бөлүшүшүңөр керек. Анан азыр республикада 1-1-1, 3-1-1-1 деген телефон доверия, ишеним телефону иштейт. Ал жерге чалсаңар, сиздерге психологиялык жардам берет, жана социалдык жардам берет. Телефон чалуу акысыз, 3 оператордон тең акысыз. И ар бир чалынган звонок жазылат дагы, керектүү специалистке кетет. Ошон үчүн эч качан проблема болсо чечими жок деп ойлобогула. Кайсыл региондо жашасаңар дагы, Ош болгон Нарын, Ысык Көл, алыскы Толдоодо региондо да жашасаңыздар, эгер проблема пайда болсо анын чечимин таппай атсаңыздар, ушул телефонго бир бирге кайрылсаңыздар болот, болбосо больницага кайрылсаңыздар болот, болбосо жөн эле жекече психологтордун телефонун таап чыксаңыздар да болот. Мен ойлойм, алар жөн карап турбаса керек деп. Мен башкысы айта турган нерсе, проблема чечилбейт деген нерсе башыңарда болбош керек да. Ар бир проблеманын чечими бар. Просто керектүү адамды, керектүү жардамды издеш керек. Биз ошол нерсеге үйрөнүшүбүз керек. И өлүм, эгер өзүңөрдүн жашооңорго кол салсаңар, бул кайтпай да калышы мүмкүн. Силер кайра жаралбайсыңар, кинодогудай же мультфильмдегидей. Ошон үчүн кол салып атканда дагы ойлонуш керек, эмне үчүн мен бул жашоого келдим. Ар бир адам жашоого келгенде бир жакшы нерселер үчүн келет. Ошон үчүн жаман ойлор пайда болгондо ошол нерсени да ойлонуш керек. Сөзсүз түрдө жардам издеш керек, сөзсүз түрдө жардам издөөгө аракет кылыш керек. Суицид дагы түрлөрүнө бөлүнөт. Псевдосуицид, демонстративный суицид. Мисалы үчүн катуу машина айдаганда, лыжа тепкенде, аябай чоң скоростто, ылдамдыкта жүргөндө, негизи ушундай риск бар нерселер дагы суицидальный тенденция деп коет. Бул дагы суицидтин бир түрүнө кирет. Псевдосуицид, мен баягында айтып кеткендей эле, өзүнө көңүл буруу үчүн жасалган суицид болушу мүмкүн. Бирок негизи менин көз карашым, жекече адам катары, психолог катары көз карашым, бүт бардык түрлөрү бул адамдын өзүнө болгон жардам издеп аткандын белгиси деп мен түшүнөм да. Псевдосуицид болобу, демонстративный кандай болсо дагы, бул адамдын бир ичинде бир нерселер болуп атат. Ошон үчүн жардам сурап атат. Просто ошол жардамды ушундай ыкма менен издеп атат да. Ошон үчүн кандай болбосун, мен ойлойм да, өлүм жөнүндө сөз кетип атса, көңүл бурулуш керек. Ата-эне да тарабынан, мектеп тарабынан, психолог тарабынан, бүт бардык тараптан көңүл бурулуш керек. Жөн эле шылтоо кылып айтып койсо, жөн эле оюн катары айтып койсо деле, муну жөн калтырбаш керек да. Бул диалог болуш керек. Мен өспүрүмдөр менен сүйлөшкөндө көпчүлүгү айтып калышат, бири бирин көрүп деле
веноларын қырып көріп, жол болсам кинодан көріп, қылып көрішу мүмкін. Егер адам кинодан бірі венасын қырқанын көріп, үйген келіп ошаның қайталағатса, демек психикалық абал жақшы емес. Анда тем более алып арыш керек та специалистке. Біз көргенлі нәрсеуізді кинодан қайталай версек, анда біз планетаның давно өлтіріп салмақпыз да, жоқ қылып шешен үшін. Анда уже бұл баланың действительно шо бір состояниесі жақшы емес екенін алып келеді да, бірінің ойына көз қаранды екенін білдіреді. Ошен үшін негізі өлім жөнінде тема болғанда, мен өзім опытыман дәлі айтсам болады, жөн қалтырбаш керек, бұнымен іштеш керек. Анан көбінше біз баяғы әзілдей жатады, ойнай береді, көп көніңнен өлімді атасың деп жүріп, біз баяғы адамды жоғалтып алғаннан кейін анан илап башыбызды қармай отырып қаламыз. Азда адамдар үшін негізі ошоға чейін аракет қылып, ошоны чарасын көрген жақшы. Бүгін біз суицид жөнінде жана өзіне өзі қол салған өспірімдер жөнінде сөйлештік. Сіздерменен мен психолог Айгүл Аликанова болдым. Егер сіздерде қандайдыр бір сұралар болса, пайда болса, қайрылсаңыздар болады. Жолығушқанға чейін.